жаңы президенттин келишиминен жогорку кеңеште таратып жибербесе болбойт. Бул депутаттар эшектин тушагындагы чече албай калышты. Анын үстүнө бул парламенттен кыла турган деле иши жок болуп калды. Айдама, ээрчиме, чөнтөк парламент болуп калды. Албетте мындай депутаттардын бизге кереги жок. Алмазбек Атамбаев эми кыргыз элин ойлоп, эрдик кылса сүрө кылып, парламентти бир жаңсыл кылып кетсе соопко калат. Бир нече жыл мурун Кыргызстанда атка минерлерге болгон сый урмат күчтүү болгон. Азыр артынан эмес, алдынан чыгып атка минерлерди ашата сөккөндөр четтен саналат. Учурдагы жогорку кеңештин эл арасында аброю өтө деле жакшы эмес. Баарынан дагы акыркы күндөрү парламенттин эл өкүлдөрү өткөл куракты башынан өткөрүп жатабы. Алсак жогорку кеңештин эл өкүлү Садык Шер туубалык кыздын сүйүүсүн четке каккандай ырын Facebook баракчасына жазса, дагы бири көк түтүн деп ыр чыгарып, жогорку кеңештин жыйынында атмосфералык абаны коргоо жөнүндө, ошондой эле экологиялык экспертиза жөнүндө мыйзам долбоору талкууланган учурда өлкөдө дем алуу системинин жана өпкө оорулары менен ооруган адамдардын саны өсүп жатканын айтып, шаарды каптаган түтүн жөнүндө өзү жазган ырын депутаттарга окуп берген. Кыскасын айтканда жогорку кеңештин эл өкүлдөрү акындардын айлампасына айланып, акындарга атаандаш боло баштады окшойт. Бишкек шаардык патрульдук милиция башчысы Талант Барпиев бир жыйында ИИМ министринин орун басары Алмаз Орозалиевдин эсин эки кылыптыра. Кое турчу мен сүйлөйүн деп колу менен жаңсап, элдин көзүнчө басынтып ар намысына шек келтириптыра. Катуу арданган Орозалиев ордунан тура калып, Барпиев, сен көптөң, көпкөнүңдү бир жериңден чыгарам деп кыйкырып, тез арада кызматтан кетүүсүн талап кылган экен. Мына иштен алат деп жатканда Барпиев жогорку кеңештин спикери Дастан Жумабеков жердешине кирип жатып ордунда калыптыра. Ошентип Дастан Жумабеков жаңы ишке киришип жатып, таластык жердештерине кырыша болуп баштаптыра. Эгер Жумабеков мындай жоруктарын кыла берсе, ага даңк жана дүңк, уят эле. Өмүрбек Бабановго башкы прокуратура тарабынан кылмыш иши козголгон, бирок учурда ал чет өлкөдө дарыланып жатаптыра. Бизге жеткен маалыматтарга караганда Бабанов Кыргызстанга кайрылып келбейт экен. Ага жакындары үй бүлөсү келбей, сыртта эле болуусун айтып жатышыптыра. Эми ага ишеним артып колдогондордун ою кандай болот? Айрыкча талас эли Бабановтан мындай кадамды күтпөсө керек. Эгер ушул бойдон чечкиндүү кадам жасабай бугуп жата берсе, саясий өлүккө айланат. Өмүкке терең ойлонуп Кыргызстанга кайтып келип, өзүнүн актыгын далилдеп берер. Камакта жаткан Канат Исаевке чынында жүрөк ооруп турат. Кайран жигит өсүп келе жатканда карт бөрү саясатчылардын бал тилине кирип алданып калды бечара. Учурда ден соолугу жакшы болбой жатыптыра. Жаш неме алданды, жаза баста, эсине деле келип калгандыр эмгиче. Бабанов болсо карачуда эмес, өзүнүн дайынын таппай жүрөт. Бабановко ыргытылган чалма саясат чөйрөсүндө жүргөн, бирок туруктуу позициясы жок, эрк кайраты алсыз Бакыт Төрөбаевко окшогондорго кагылган коңгуроо болду. Ансыз да Өнүгө Прогресс фракциясынын депутаттары Төрөбаевди лидерликтен алып ыргытабыз деп бунт чыгарууга даяр турат. Айтор какаганга муштаган болуп айласы кетүүдө. Ошондон улам президенттик шайлоо учурунда Бабановду президент кылам деп чуркап жүргөн жана тандемдешинин башына оор сыноо түшүп турганда парламентте акыйкатты үчүн үн катып, акча көк дегенге жараган жок. Бир нерсе айтып мен дагы кылтакка илинип балеге калбайын деп керт башынын камын ойлоп чейинге киргендей тынчыда. Эми бул саясий өнөктөштүн кылчуу жоругу эмес да. Бабанов он адырга барып чөгөлөп жашабай тик туруп өлгөн жакшы деп айтпастан ушул сөздү Төрөбаевка айтса болмок экен. Азыр коом башка, маалыматтын жарышы мезгил закымынан калбайт. Мындай учурда ким маалыматка эгедер болсо ал дүйнөнү башкарат деген таамай кепти мисалга тартсак болот. Маалымат жарышынын төө бастысына калбаш үчүн адамдар өзгөчө жетекчилер кылдаттык менен баам салып, ийрисин түзөп, оңун кубаттап туруулары шарт эмеспи? Бирок муну моюндагысы келмек тургай таптакыр уктап жаткан министрлер да арабызда бар экен. Эсиңиздерде болсо Кыргыз Республикасынын юстиция министри Уран Ахметов тууралуу өткөн саныбызда жазганбыз. Кыргыз тилин чанып, иш кагаздарын, кайрылууларды расмий тилде гана кабыл алууну жүргүзүп жаткандыгы боюнча. Гезиттеги макала чыккандан кийин атын атагысы келбеген юстиция министрлигинин кызматкерлери министр Уран мырзанын өзүн билемдик саясаты тууралуу маалыматтарды айтышты. Жогорку кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана аймактык өнүгүү боюнча комитети суу кодексине киргизилген өзгөртүүлөрдү 3-чү окууда кабыл алган эле. Аталган комитеттин төрагасы Мирлан Бакиров өкмөттүн алтын казуучу компанияларга айрым учурларда мөңгү аймактарында иш жүргүзүүгө уруксат берүү сунушу камтылган мыйзам долбоорун колдоп берүүнү айтып чыккан.
Бирок айрым адистер жалпы эле коомчулук бул мыйзам долбоору мөңгүлөрдү талкалоого жол ачаарын билдирип коңгуроо каккандан кийин жалтактап жоопкерчиликти өкмөткө оодаруу амалын көрүп кайпактай түштү. Силер элге түшүндүрүп пресс-конференция бергиле. Биз күнөөлүү болуп калбайлы деген жыландын башын кылтыйтып, түз позициясы жок. Шамал кайсы жактан соксо ошол жакка ооган, олку солку болгон койтулук кылганы жакшы эмес го. Мөңгүгө зыян келе турганы анык болгон соң, каршы экенин же кайдыгер экенин так билдирбейби. Жоопкерчиликти өкмөт алсан, биз четте калалы деп кылтыңдабай. Ысык Көл облусунда жол кырсыктан 3 адам каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда жол кырсык бүгүн 13 ноябрда саат 7:00 чамасында Балыкчы Ананева Каракол унаа жолунда катталган. Анда BMW үлгүсүндөгү унаа жолдон чыгып жол жээгиндеги даракты сүзгөн. Натыйжада авто унаанын ичиндеги 3 адам каза болгон. Укук коргоо органдарынын 13 ноябрь күнү берген маалыматына караганда Кант шаарында унаа башкарган айдоочу кечээ 12 ноябрда бир үй бүлөнү сүзүп, анын кесепетинен 7 жаштагы кыз жана бир аял каза болгон. Маалыматка ылайык, кырсык саат 18:00 чамасында Гагарин көчөсүндө катталган. Volkswagen Golf 3 үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу рульду башкара албай, жолдун жээгинде кетип бара жаткан үй бүлөнү сүзүп кеткен. Териштирүүлөргө караганда унаанын айдоочусу мас абалда болгону айтылат. Мындан сырткары Таласта үй ээси үй жайы менен кошо күйүп кетти. Кечээ 12 ноябрда Талас районунун Карасуу айылынын Кенжалы көчөсүндө жайгашкан үй өрттөнүп, үй ээси каза болгон. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Учурда өрттүн себептери такталууда. 9 күндүн ичинде жол кырсыгынан 42 жаран каза болду. Бул тууралуу өкмөттүн жол кырсыктары тууралуу чукул жыйынында өкмөт башчы Сапар Исаков билдирди. Анын айтымында бул көрсөткүчтөр коомдо резонансты жаратууда. 1-9 ноябрь аралыгында өлкө боюнча 42 адамдын өмүрүн алган 208 жол кырсыгы катталган. Ошону менен бирге 301 жаран жаракат алган. Ал эми 2017 жылдын 10 айындагы жыйынтык боюнча Кыргызстанда 5197 жол кырсыгы катталып, андан 95 адам каза болсо, 7839 адам жабыркаган. Бул көрсөткүчтө өткөн жылга салыштырмалуу каза болгондордун саны 8.3% өскөн, дейт Исаков. Кыргызстанда патрульдык милиция башкармалыгы жоюлуп, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы болуп түзүлдү. Тиешелүү токтомго премьер-министр Сапар Исаков 9 ноябрда кол койду. Ал эми өкмөттүн жыйынында Исаков аталышы өзгөргөн мекемеде репутациясы булганбаган адистер иштейт деген ишенимин билдирди. Эскерте кетсек, жол кайгыл кызматы 2016 жылы 1 апрелде ишке киришип, жол кайгыл жана майы кызмат ага бириктирилген. Патрульдык милиция кызматы жоюлуп, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы болуп аталыштары гана алмашкандай. Токтомдун негизинде келечекте күндө адам өмүрүн алган жол кырсыктары азаят деген үмүттөбүз.